Демек, Ислам Абдыр-Разаков менен Мунар Бектурбек улунун ортосундагы кармаш жана биз эки спортчунун тең аракеттерин байкап көрөбүз. Ислам Абдыр-Разаковдун салмагы чогулганына байланыштуу ага бир упай ошол кемитилген. Анын ошол боюнун узундугу 172 сантиметр. Буга чейин ошол Номад 3 турниринде жана Вев-Профа 21-23 белдештеринде жеңишке жете алган Кыргызстандын ошол спорттук самбо боюнча чемпиону аткан Ислам Абдыр-Разаков профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүүчөндө тең жеңишке жете алган. Ал эми анын каршылашы Мунарбек Бектурбек улу тууралуу айта турган болсок, 21 жашта, боюнун узундугу 173 сантиметр, салмагы 66 килограмм, Кыргызстандын эр уруш боюнча чемпиону жана Веф Глобал 13 белдешинин алкагында дагы жеңишке жете алган. Мунарбек Бектурбек улу профессионалдык рингде 6 беттеш өткөрүп, анын 4-үндө жеңишке жетсе, 2-синде жеңилүү ызаасын тарткан Жолборс Тим спорттук клубунун өкүлү болгон. Өкүлү ал эми Ислам Абдыр-Разаков болсо, Айкөл Манас спорттук клубуна машыгат. Демек, биз эки ошол спортчунун аракеттерин соңуна чейин байкап көрөбүз. Жана Мунарбек Бектурбек улу аралыкты сезүүсү мыкты жана Ислам Абдыр-Разаков дагы өз аракетин көрдү. Алда канча ийгиликтүү болууга умтулууларындагы көрсөткүсү келет жана спортчулардын аракеттерин байкап көрөбүз. Ислам Абдыр-Разаков ачкан жок. Мунарбек Бектур улу анын каршылашынын кирип келүүсүн күтөт жана күрөшкө болгон аракеттер бар. Жакын каралыкта Исламбек Абдыр-Разаков аракеттерди көрдү, бирок ошол көргөн аракеттер жакшы ийгилик алып келбегенде да таасирлер бар. Ал эми Мунарбек Бектурбек улу ал өзүнүн бардык тараптан мыкты аракеттерди көрүүгө жөндөмү бар экенин дагы көрсөтүүгө умтулат. Демек, аракеттерди байкайбыз. Жана жакынкы аралыкта Мунарбек Бектурбек улу түз соокулар менен өзүнүн аракетин көрдү. Чындыгында эле мыкты болууга дагы даяр жана спортчулардын аракетин байкайбыз. Жакынкы аралыкта Ислам Абдыр-Разаков түз соокулар менен кирип барат жана Ислам Абдыр-Разаковдун жолдогон ар бир соокусу, ар бир кубаттуу жолдонгон соокулары бул спортчулардын мыкты даярдыгынан дагы кабар берет. Демек, байкап көрөбүз жана ушул ар бир жолдонгон кубаттуу соокунун жыйынтыгы кандай болорун анда байкайбыз. Спортчулардын активдүүлүгү күч жана мынтип ички тараптан чалып жыгыткандан кийин Ислам Абдыр-Разаковдун колдору байлануу, андыктан ал кандайдыр бир аракетти көргөдө азыр жыйынтыксыз. Ислам Абдыр-Разаков жакын каралыкта кубаттуу соокулар менен аракетин уланта алабы? Жок. Демек, Мунарбек Бектурбек улу азыр коргоонуу бөлүгүндө дагы өзүн бардык тарабынан мыктылап көрсөтүүгө даяр.
Жана спортчулардын. Чолдогон кубаттуу соккулары ар бир аракети өзгөчө Мунарбек Бектурбек улу. Узун соккулар менен. Аракеттерин көрүүгө дагы даяр жана мынтип алгачкы раунд жыйынтыкталат. Демек экинчи бөлүк жана бул эми ошол экинчи бөлүктүн жүрүшүндөгү ар бир аракет спортчулардагы физикалык жактан кимиси мыкты даярдыкта экенин кабар берет десек болот. Анткени ошол кимиси батыраак чарчап калса анда бул физикалык жактан бир аз жакшы даярдык көрбөгөн спортчулардан да болуп калышы ыктымал. Бирок ошол буга чейин дагы тийиштүү беттештерди өткөргөн спортчулар мыкты экенин дагы баардык тарабынан көрсөтүүгө умтулушат. Мунарбек Бектурбек улу секунданттардын азатын уккандан кийин бир аз аракеттерин активдүү көрүүгө дагы умтулат. Айтор азырынча Мунарбек Бектурбек улу коргонууда мыкты аракеттерди көрүүдө, ал эми ушул Ислам Абдыразаковду коргоо бөлүгүндө мыкты экенин айтып койсок дагы болот. Жана ар бир аракет, ар бир сокку аракеттердин ар бирин байкап көрөбүз. Аракеттер дагы бар жана ой-ой-ой Мунарбек Бектурбек улу өзү кубат сокку өткөрүп алганда мынтип каршылашынын кубаттуу соккуларынан дагы кулап калат жана аракеттерди байкайбыз. Аракеттердин ар бирин байкап көрөбүз. Азырынча Ислам Абдыразаков өзүнүн ишенимдүү экенин дагы көрсөткүсү келет. Жана бул аракеттер кандай жыйынтыктарды берерин дагы байкап көрөбүз. Ой-ой-ой Мунарбек Бектурбек улу кандай гана мыкты чыгып кете алды, бирок андан аркы аракеттерди көрүүдө ийгиликтүү болууга умтулат Жолборос Тим спорттук клубунун өкүлү болгон Мунарбек Бектурбек улу. Аракеттерди көрө алат Ислам Абдыразаков. Чарчап калгандай таасирлери бар. Айтор Мунарбек Бектурбек улун көздөй өтө көбүрөөк ушул аракеттерди жасады, ийгилик жаратууга да толугу менен умтулду жана каршылашынын чарчап калганын байкаган Мунарбек Бектурбек улу эми гана үстөмдүгүн жүргүзүүгө аракеттерди жүргүзөт жана али аракеттерди көрүүгө даяр.
Арбир ракет, арбир жолдың он соқы мұқтылшы керек, жақын қаралықтағы қаптал соққыларды орындатуға. Мұнарбек Бектұрбекұлы. Ашықты Ислам Абдыразақов. Узун, кросстар менен гирпарат, пирин артынан бирин жолдоп. Түмек, мүнтип, екінші раунд тажи интықталады, жана біз спортшылардың аракетін байқап көрөз үшінші раундын алқағында. Түмек, үшінші раунд жана спортшылар қандай әрекеттерге? Қандай қадамдарға? Рағында байқаймыз. Бардық тарауынан. Мықты соққыларды жолдап. Әрекеттерді көрді дағы. Игілік толуға ұмтылышат. Алты соқылар. Құқтар әкеттердің. Қауар бер рет. Мұнарбек Бектұрбекұлы тек даунға кетіре, жана мұндан арғанда әрекеттерді көрілады. Айтор бұл чечуші раунд, жана бұл ұшыл бөлікті бардық тарауынан өзі мұқтылап көрсетуге. Мұнарбек Бектұрбекұлы ұмтылшы керек. Ислам Абдыразақов тағы ұшыл бірінші раундтың жүрісінде өзін өзгөчө көрсөтө алган, андықтан анда дагы мүмкүнчүлүк өтө бир чоң болот, жана Мұнарбек Бектұрбекұлы өзгөчө даярдыкта экен дагы далилдегиси келет. Байкайбыз ар бир аракетти, жана Ислам Абдыразақов Мұнарбек Бектұрбекұлымын. Соқыларын бірін артынан бірін өткіру алшат. Әрекеттерді байқап көріңіз. Кеттер бар, жана Мұнарбек Бектұрбекұлы. Үнтіп жақын қаралықта. Қашылашын бас олғаннан кейін кем. Әрекеттер қандай олады? Айқап көрі өз. Өзіне ішенімді болғысы дағы келеді. Жана бұл әрекеттер. Қандай тәсілдерді? Тигізеді Ислам Абдыразақов. Қорғандың башқа айласы жоқ. Мұнарбек Бектұрбекұлы. Активділік сөз түрді керек. Жана ал мүнтіп. Қаршылашын
Байлодон башка азырынча Мунарбек Бектурбек улу. Арга таппайт ал Ислам Абдырразаков. Активдүүлүгүн дагы көрсөтүп умтулат. Мүмкүнчүлүк бар жана Мунталава. Жок, өтө бир ыңгайсыз. Авал буттары дагы, колдору дагы. Анысыны Мунарбек Бектурбек улу дагы Ислам Абдыразаков сыяктуу эле чарчап калганын байкоого болот. Андыктан азырынча аракеттерди көрөбүз. Демек беттеш жыйынтыкталат жана биз ким эми жеңүүчү экенин дагы аныкташыбыз керек. Ар бир учур, ар бир аракет. Демек Ислам Абдыразаков ошол калыстардын чечими менен жеңишке жетет. Айтор таттуу жеңиш, аракеттүү күч болду, активдүү боло алды. Мунарбек Бектурбек улуна да биз ийгиликтерди кылабыз. Мыкты каршылаштыкты көрсөттү, өзүнүн кубаттуу соккуларын жолдоду дагы ал мыкты боло алды. Демек биз ошол бүгүнкү белдешкүнүн алкагындагы кийинки беттешти бүтөбүз.